Султанов, Узахаев, Пирматов, Абанов, Рахматов. Ты ешкин ішінде ден солуқа, қармо шаққа ешқандай арыс бұндар жоқ. Негізге арыс бұндары ал өзінің іші бойынша, мен бірі қаяққа жа біздің іші өзін өзді. Қармо шаққына, ден солуғына еш мамилеге дарасылықтар жоқ. Айдан адвокаттар Гилгюзанның ұсына ұсқылықта жоқ болуы? Ал бойынша, немен оған дейтін бай, кілескен жоқ деп ешкінесе дематарын оған жоқ, да? Орыш айтты ба? Дастан Дүмейтін барокен жақтың біл алдыңыз ба? Жоқ, алар ЮЗУЕС-ті дағы, Уақылы Қарбушияда дағы, Түркөзір Атықына да жоқ, алар қақтың бір деманы. Встретились на сегодня, сейчас только Жэнбек Вымас, Шарик Бучин, Төребаев, Пирматов, Узакбаев, Бабанов, Сурахматов. Ни у кого жалоб на мужское содержание, на здоровье нету. Можете жалобы на применение недозволенных методов, то есть жестокое обращение, пытки тоже отсутствуют. Директор Национального центра по предупреждению пыток, респектов. Жоғарғы кеңіштін мұрдағы төреғасы Дастан Жумабеков сұрақ береуді. Бұл туралы Кактус медиа қабарлады. Ел өкілі азырынша қайсы іш бойынша сұралып жатқаны белгісіз. Еске салсақ, кеше сұраққа келген 5 саясатшы қармалған. Бабанов менен Пирматовтың баш қорғау чарасы қачан қаралары белгісіз. Кече 31 май күні Кумтор іші бойынша бір қатар саясатшылар қармалған. Алардың қатарында мұрдағы премьер-министр Өмірбек Бабанов жана мұрдағы депутат Исхак Пирматов дағы бар. Алардың баш қорғау чарасы қачан қаралары азырынша белгісіз. Бұл туралы 1 май райондық сотының маалымат қызматынан білдірішті. Азырынша материалдар сотқа келіп түшө элек деп билдиришти соттун басмасөз кызматынан. Кармалгандарды үй камагына алып келе тергесе болмок дейт Текебаев. Бийлик кече кармалган мурунку азыркы чиновниктерди үй камагына алып келе тергесе болмок. Мындай пикирин саясатчы экс-депутат Өмүрбек Текебаев Маралга берген маегинде билдирди. Саясатчы бул чиновниктер кандай негизде кармалганын билбей турганын айтты. 2003-2009 жылкы келишимдер боюнча аларды жоопко тартууга болбойт. Тилекке каршы кылмыштын мөөнөтү өтүп кетти. Бүгүнкү камоолор алардын 2011 жылдан берки жасаган иш аракеттери үчүн болсо керек. Жактоочулары деле билбейт экен. Алар деле божомолдоп айтып отурушат. Аларды үй камагында кармап деле тергесе болмок. Бирок тергөө адилеттүү болот. Күнөөсү жок болсо түрмөдөн чыгат деп ишенгим келет дейт Текебаев. Булак Маралыфым. Жоғарғы кеңештен депутаты Рыскелди Момбеков УКМК-ға сұраққа келген жоқ. Бұл туралы Кактус медиа редакциясы білдірді. Маалыматқа қарағанда Момбековқа расми түрде чақыру келген емес. Депутаттың білдіргеніне қарағанда аға расми чақыру келсе, жақтаушысы менен барғанға даяр. Булақ медиа центр. Бүгін 1 июнда Жоғарғы кеңештен депутаты Максат Сабиров УКМК-ға сұраққа келіп чықты. Анын қайсы ішке байланышты сұрақ бергені белгісіз, ел өкілі бұл туралы комментарий берген жоқ. 31 майда Улуттук коопсуздук бойынша мамлекеттик комитетте бірнеше саясатчыларды сұраққа чакырып, айрымдарын кармады. Алар мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабанов, Жогорку кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулпукаров, мурдагы депутаттар Исхак Пирматов жана Талант Узакбаев. Саясатчылардын көпчүлүгү Кумтор иши боюнча сурак бергендиги белгилүү болгон. Сапаттын түзүүчүлөрүнүн бири Орхан Инанды дайынсыз болуп милиция издеп жатат. Борбор калада Сапат лицейин түзүүчүлөрдүн бири Орхан Инанды дайынсыз болууда. Маалыматты Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнөн тастыкташты. Милицияга 1 июндун таңында саат 4:20 Бишкектеги 12 кичи райондон Lexus 470 автоунаасы табылгандыгы, эшиги бекитилбей жана ичи бош экенин кабарлаган билдирүү түшкөн. Ал жерден жаран атасы ушул автоуна менен жүргөндүгүн айтып арыз жазган. Акыркы ирет ал кече 31 майда болжол менен саат 18:00 байланышка чыккан. Инандыны милициянын тажрыйбалуу кызматкерлери издеп жаткандыгын айтышты. Себат билим берүү мекемеси 2017 жылы Сапат деп атын өзгөрткөн, анда аталган мекеменин түзүүчүлөрү Кыргызстандын үч жараны Майрамбек Жумалиев, жолдошу Али Көчкөнбаев, Орхан Инанды жана министрлик экени маалымдалган. Булак Спутник.
Бүгүн 1-июнда Бишкек шаардык сотунда Жеңиш Молдокматовдун баш коргоо чарасы каралды. Маалыматка ылайык, Жеңиш Молдокматовду 6-июлга чейин камакта калтыруу чечимин күчүндө калтырды. Учурда шаардык соттун алдында анын ондогон тарапташтары митинг өткөрүүдө. Оппозициялык саясатчы Жеңиш Молдокматов Бишкек шаарындагы 1-май райондук сотунун чечими менен 2 айга камалган. Милиция Молдокматовго алгач былтыр октябрь окуяларында УКМКнын имаратын басып алууга аракет кылган деген айып таккан. Кийин беренени өзгөртүп, октябрь окуяларында массалык башламандык уюштурган деген кине коюлган. Молдокматов өзүнүн камалышын саясий куугунтук катары баалаган. Ал президент Садыр Жапаровдун саясатын кескин сындап келет. Былтыр 4 октябрдагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгынан улам нааразычылыкка чыгып 5-6 октябрь күндөрү калайман тополоң болгон жана ал бийлик алмашуу менен аяктаган. Нарында карыяны коркутуп видеого тарткан 27 жана 28 жаштардагы балдарга иш козголду. Бул тууралуу Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы кабарлады. Буга чейин социалдык тармактарда автоунаанын ичиндеги 2 кишинин колу бутун байлап талаадан мүрзөдөн өлтүрөбүз деп карыяны коркуткан видеосу тараган. Маалым болгондой, окуя Кочкор районунда болгон. Нарын облустук милиция аксакалды коркуткандар ошол эле күнү кармалганын билдирген. Аталган факты Кочкор райондук ички иштер бөлүмү тарабынан каттоого алынып, ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө видеону тарткан жарандардын ким экени такталды. Алар Кочкор районунун 27-28 жаштардагы тургундары экендиги аныкталган. Окуянын чоо жайын тактоо үчүн алар Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилген деп жазылат маалыматта. Шектүүлөргө Кочкор райондук ички иштер бөлүмү тарабынан Жазык кодексинин 170-беренеси адам уурдоо боюнча сотко чейинки өндүрүш жана териштирүү иштери жүрүүдө. Араван районунда ишкерди коркутуп, ири өлчөмдө акча талап кылууга шектелип жергиликтүү кеңештин жаңы шайланган депутаты шериги менен кармалды. Бул тууралуу бүгүн 1-июнда Турмуш басылмасына Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдирди. Маалыматка караганда 26-майда Араван районунун Нурабат айыл аймагынын 57 жаштагы тургуну арыз менен кайрылган. Ал 24-майдан тарта аны Нурабат айыл аймагынын Кайрагач арык участкасында жайгашкан Байбува уулу Жорохан соода борборуна ага тааныш болбогон, өзүн тааныштырган адам шериги менен келип, коркутуу менен 10,000 доллар талап кылып жаткандыгын билдирген. Учурда Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Кылмышка шектүүлөрдүн бири Араван районунун айылдарынын биринде жергиликтүү кеңештин депутаты экендиги жана мурда укук коргоо органында иштеп кеткендиги белгилүү болду. Маңгыт айыл өкмөтүнөн тастыктагандай ал шектүү 11-апрелде Маңгыт айылдык кеңешинин депутаты болуп жакында мандат алган. Кыргызстанда 1-июнга карата коронавирус дагы 382 адамдан аныкталды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Сутка ичинде коронавирус илдетинен дарыланып жаткан бейтаптардын ичинен 7 каза болду. Маалыматка ылайык, каза болгондордун 2 Бишкекте, 5 Чүй облусунда катталды. Өлкөдө коронавирус инфекциясы катталгандан бери 1815 адам көз жумду.